Кененсары хандын башы кайда? 1830 жыл. Британия өз жерлерин кеңейтүү үчүн түндүккө карай жөнөйт. Орус империясы жооп кайтарып, жолдо казак ууруларын басып ала баштайт. 1848 жылы Кененсары хан аларга каршы жортуулга чыгат. Бирок аны баардык казак уурулары колдогон жок. Ал эми кыргыздардан жардам сурап келгенде баш тартышат. Кененсары кыргыздар анын армиясына кошулбаса, аларды жер менен жексен кылам дейт. Кайра көз карандысыздыгын жоготкусу келбей, Ормон кыргыз ууруларын бириктирип, ага каршылык көрсөткөн. Ормон дасыккан стратег, мындан тышкары жакшы дипломат болгон. Ал казак манаптарын эң чечүүчү учурда Кененсары ханды таштап кетүүгө көндүргөн. Согушта Ормон хан жеңип, казактардын ханын колго түшүрөт. Кененсары кыргыз жерин басып келгенде кыргын кылган үчүн эл аны өлүм жазасына тартылышын талап кылган. Ормон хан алардын өтүнүчүн канааттандырып, башын орус падышасына жөнөтөт. Бүгүнкү күндө анын башы Россия шаарларынын биринде табылган деп айтылат. Казакстанга өткөрүлөт деген дагы маалыматтар бар. Өз оюңузду комментарийге жазып кетиңиз. Ошондой эле бул видеону бөлүшүүнү унутпаңыз.